1-Май орто мектебинин окуучулары тартуулайт: «Бир кыздын тарыхы, миң кызга сабак». Апа, атам кайда? Атаң жумушта, кызым, атаң ушул. Атаң деле мени тажатты, уул төрөбөйсүң, только кыз төрөйсүң деп. Мен да уулдун ордун басармын. Аны атаң түшүнбөйт да. Кызды окутуп эмне кыласың? Менин жакын досум баласына кыз издеп жүрөт экен, ошого эле берелик. Кел, карындашым, отур. Кандай, жакшыбы? Ооба, жакшы. Мен бир жаңылык угуп келдим эле. Мени дагы 11-класстан аяктар замат турмушка чыгаргансыздар. Андан көрө аны окутпайсызбы? Бир уул билимдүү болсо, анда бир үй бүлө билимдүү болот экен. Эгерде бир кыз билимдүү болсо, анда коом билимдүү болот экен. Ооба, туура айтасың, карындашым. Кандайсыңар, кыздарым? Жакшыбысыңар? Силерге ушундай кооз китептерди алып келдим. Кандайсың? Мен сага ушундай кооз китептерди алып келдим. Сен жакында окуу жайга киресиң. Кечирип койгула, менин кыздарым. Мен силерге туура эмес мамиле жасап койдум. Силерге жактуубу, кыздар? Ооба, аябай кызыктуу китептер экен. Эй, жакшы болбодубу? Эми биз кыздарыбыз менен ушул китептерди күнүгө окуйбуз.